Баардыгыңыздарга салам, кымбаттуу катталуучулар! Бүгүн 17-август 2020-жыл, күнгө шейшемби. Сиздер суранган мектеп формаларын тартып берем. Быйыл мектепке жалаң биринчи класстар гана барат, калган класстагылар онлайн окушат. Биринчи класстардын формаларын тартып көргүзөйүн. 550. Төртүнчү Кара Суу шаарындагы балдар кийимдери төртүнчү катарындамын. Дүң баада сатыла турган катар экен бул. Бааларын айта бериңиз. Мынау балдардын биринчи класстан бир, эки, үчүнчү класска түшө турган ак көйнөктөр. Дүң баасы материалына карап айтылат, 220дан. Сарафандар кыздарга дүң баасы 350дөн. Анан чекене баада сата турган болсок, 400, 450 болот. Мына балдардын. Ушунун боз цвети дагы бар экен э? Боз цвет, үч расцветка. Көк, кара. Кара и боз. Жакшынакай экен. Балдардын да мынау материалы тазадан. Биринчи, экинчи, үчүнчү класска чейин сизге дүң баада 250дөн, чекене баасы 300 болот. Бул таза материалдан тигилген. Анан бул кофталар Гуанчжоунуку. Булар дүң баасы 420дан, эгер чекене баада ала турган болсоңуздар, 500дөн. Жакшы, вышивкалары менен сонун экен бааларын. 500дөн экен разница. Жемпирлер 550 сомдон, доллар түлөбөй турган жемпирлер. 550 сомдон жемпирлер дагы бар экен. Мына кызыл бергилечи. Мына спортивкалар канча? Классикалар тройкалар 1500дөн, неме, двойкалары 1000 сомдон. Мынандай необычный немелер бар, 1250дөн. 1250 дейт. Ошолорду 500 дедиң э? Булар 550дөн, түлөбөй турган доллар. Долорос. Мына биринчи класстар. Биринчи класс. Жемпирлер бар экен. Жалаң көк цветпи? Көк, кара, бул серый. Бул мына немесин тандап кийизе бериңиз да. Ошону кийгизип. Мындай кичинелери 750, чоңдору 850, дагы андан чоңураактары 1000 сом экен. Оригиналдары 600 сомдон. 600 сомдон экен пекин оригиналдары. Булар дагы, чоңдору дагы. Данага? Дана 500 сомдон. Мындай джинсылар 500 сомдон экен. Лосиналар 7-8 жашка 200 сом. Кичинекейлери канча? Кичинекейлер деле биз бар да. Мына лундур 600 сомдон, мына сашалар. Онолор 550дөн, мына 450 сомдон. Спортивкалар балдарга? Алар үстү 400 сомдон, 350дөн бар. Спортивный костюмдар 850 сомдон жогору кетет. Мыналары 850 сомдон жогору. Юбкалар канча? Юбкалар 250. Раяна фасон дейт. Канча? 250, 400. 250дөн 400гө чейин. Формаларчы, школьный? Сарафандар. Сарафандар 450дөн. Сарафандар штучный 450 дейт. Данага канча юбкалар? Данага 250 сомдон. 250 сом данага. 300 сомдон эле, 250ден берип. А пачкага 250бү? Пачкагабы? 200 сомдон пачка. 200 э пачкага. Буларчы? Булар Бул юбкалар? Пачкага 150 сомдон, данага 200дөн. Көйнөктөр канча? Мыналар пачкага 190 сомдон. Мыналар Данага айта берчи. Данага эки, мыналар 300 сомдон, мыналар 250 сомдон. 250 сом экен булар. 50 сом, 60 сом, 100 сом. Мен қазір арзаныраак коюп берип атат. Так, көп жакшы саткан товарлардан да бар. Майкалар канча? 150дөн. 150. Мыналар Андай биринчи класстарга майкалар дагы бар экен, Туркияныкы. Мыналар өзүбүздүкү, бишкектикилер, 100 сомдон. Бишкек 100, Турция 150дөн. 150дөн экен. Мына чачыктарчы, бөбөктөргө? 350, 300дөн. Одеялдар 300дөн, а булар 350. 400дөн. А булар 400бү? А бул 250, калганы 500бү? 500 сомдон. Рубашкалар, балдарга рубашкалар 450, 500 сомдон дейт. Биринчи класска розница ценасы? 350. 350, 350дөн экен кофточкалар. Материалы жакшыбы, түлүбү? Жакшы да. Юбкалар канча? Юбкалардын түрү бар экен бул жерде. 300 да. Баардыгы 300бү? Pastacı 250. Maylık kiygen lastiksana. 250 экен юбкалар. Mayağdayım. Э, болбосо ону немасиге барасың. А булар 300дөн экен. Mo 280. Юбкалардын баардыгы эле 300 да? 250. 250 биринчи катардагы, а булар 300, экинчи, үчүнчү катары 300. Бул сарафандарчы? 300. Ular Кофтасы менен сатылабы? Отдельно hem satılат, кофтасы bilan. Кофтасы менен канча? Кофтасы сиз канчанчы классларга аласыз? 500дөн экен. Мына биринчи класстарга 500. 500 экен мыналар. Баардык сарафандар кофталары менен. Мына кофтасы жокчу? Кофтасы жогу 500. Кофтасы bilan 800дөн. 800дөнбү кофтасы менен? Формаларчы, фартугу менен? Формалар 500. 500 экен фартугу менен. Мындай жакшынакай формалар бар экен. Жакалары барбы? Жакасы менен жеңги. Жеңи, жакасы. 500 дедиңиз, э? 500. Дагы түрлөрү барбы ушунун? Жок. А буларчы? Мына сарафаны менен. 500дөн. Мына костюмду өзү 350. Костюмдун өзү 350. А комплект кылып алсачы, юбка, кофтасы менен? Hisoblaymiz да. Канча кофтанын өзү, юбка? 1000ге барат. 1000ге барып калабы? Мында дагы юбкалар бар экен. Канча дедиңиз булар? Булар 250дөн. 250дөн кылып беришет экен. Мындай жакшынакай кофталар бар экен. 350 дейт. Мындай кара жакасы, жеңинде 350. Мына жерге чейинби? 350. А калганычы? 750дөн, материалы ХБ. 750дөн. Балдардын рубашкаларычы, футболкалары канча? Мына 250 турат. Мыналар 350ден. 250, 350 дагы. Мыналар 450ден. Мына дагы 300дөн. 300дөнбү? Мына турецкий. Мыналар да турецкий. Мынаны ачып дарак кылып көрсөтүңүзчү. Жакшы экен да материалы. Канча дедиңиз? Булар Манжети менен экен, ХБ этегинде, жеңи. Турецкий. 450дөн кеми бар дейт. 400 кылып беришет экен. Булар канчадан? Булар деле ошондой 450дөн. 450дөн экен. Биринчи класстарга мальчиковый. Сарафандар? Булар 350ден. Безрукавкалар канча? Турецкий 350ден. 350дөн. Мынаны ачып көрсөткүлөчү. Кыздыкынбы? Кыздыкы. Жакшы экен. Канча экен бул? 350ден. 350дөн. Турецкий? Турецкий. 350. Кара цвет эле барбы же? Ушул эле. Бордовый дагы бар окшойт, э? Бордовый мына неменики бар. Балдардыкы. Балдардыкы безрукавасы. Канча ушулар? 350ден. 350дөн. Анда эркек балдарга шымдар бар экен. Канча? Мыналар 550ден, мыналар 500дөн. Мыналар 650ден. Мыналар 650, 550, 500, э? 500. 550 дейт. Жемперлер канча? Ушулар баардыгы 500дөн экен. Кашемир жемперлер, мына кара, көк кашемирлер канчадан? 650дөн экен. А буларчы, мына серый барды 750. Турциябы? Мындай 9-10 жашка пололор бар экен, канча? 500дөн экен. Булар дагы мына 9-10 жашка жемперлер. Булар үстүдөгүлөр 750ден, 550ден, булар да 550, ушундай аркылуу 450ден. 450. 500дөн. Жакшы. 500дөн, 550дөн. Плащтар 500, 550дөн экен плащтар. Чоң размерлери дагы. Чоң размер биринчи класста бешинчи класска чейин. Кайсылар мыналар, чоң размерлери? Биринчи класстан бешинчи класска чейин. 2 жаштан 7 жашка. Канча сом экен? 550. 550. А садик? 500дөн. 500дөн. Безрукавкалар? Безрукавкалар 350дөн. 350. Чоңдору дагы. Подростковый же булар жылан. Ооба, подростковый канча булар? 350дөн. 350. Триколорчу же? Триколор канча? Триколор 160тан, подростковый, детский 120дан. Детский 120бы? Подростковый 7 жаштан 12 жашка чейин, детский 2 жаштан 7 жашка чейин. Черный, синий, серый цвет бар. Цвет. Данага 400бү? Шифондор 300, булар 400дөн, э? А шифондор 400бү? А буларчы, хб? 350, 300дөн экен кофталар. Юбкалар 250дөн башталып, канчага чейин? 400гө чейин экен. Мындай шымы менен спортивкалар бар экен. 1500би? 1500 дейт. Баардыгы эле 1,5бы? 270тен экен. Данага канча? Данага формалар 500, 550 сом экен. Эмеден экинчи, үчүнчү класстан өйдө, алтынчы класстарга чейин түшүп. Алтынчы класстарга чейинби? Канча экен? Булар 750 сом. 750 сом экен. Ар түрлүү расцветкасы бар окшойт, э? Бордовый, серый. Шымдары да. Балдардыкы, кыздардыкы? Кыздардыкы. Тик ток дейт. Канча булар? Кыздардыкы экен. Булар, ооба, кыздардыкы. Булар 700 сомдон. 700 сомдон. Оптомго же розница? Оптомго 700. Жаңы чыкты ушулар. Канча? Үстүн как ветровка кийсе болот. Булар 700дөн болот. Шымы менен, э? Ооба, шымы. Биринчи класс, 6, 7, 8 жаштарга ылайык окшойт. Жакшы, жаңылык. Новинка экен да бул. Новинка, быйыл ушул спортивкалар чыгат. Жакшы. Урматтуу катталуучулар, кийимдер Кара Суу шаарындагы базарда, базардын төртүнчү рядынан тартылды. Төртүнчү рядынан беш жерден тартылды. Заказ берсеңиздер болот. Эгер заказ берсеңиздер, номериме описанияга калтырам. Каналга катталып кетиңиздер, каналдан алыстабаңыздар.